Балдарды коргойбуз. Балдар биздин келечегибиз деген менен алардын бүтүндөй өмүрүнө балта чаап, үрөй учурган көрүнүштөр аз эмес. Расмий маалыматтарга караганда 2006 жылдан бери зомбулуктан 92 бала каза болгон. Аны менен катар 27 наристе сексуалдык зордуктоонун азабына кабылган. Бул жөн гана айтылганы менен ар биринин артында алардын кейиштүү тагдыры турат. Жарым жылдан бери өзүнө келе албай зомбулуктун запкысын тартып келаткан 2 жашар баланы дарыгерлер Москвага жиберүүнү көздөп жатышат. Анын мындан аркы ден соолугуна кам көрүү ошол жактан уланат. Буга чейин жакын туугандарынан сабоо жеп, ал тургай сексуалдык зомбулукка кабылган наристе жыл башынан бери коомчулукта кызуу талкууланып, бийлик бутактарынан баштап, бейөкмөт уюмдарга чейин балдарга карата көрсөтүлгөн зомбулукка жазаны күчөтүү талабы менен чыкканы анык. Мындан улам коомчулукта мындай зөөкүрлөргө өлүм жазасын киргизүү маселеси да көтөрүлүп келатат. Трагедия национального масштаба, сказал бы, да? Мен өлүм жазасын колдойм. Антпесе бачабаздык менен балдарга болгон зомбулукту токтотуу кыйын болуп баратат. Башында жазаны эл алдына чыгарып, башкаларга сабак болгудай кылып көрсөтүү керек. Ошондо гана айрым жарандар акылына келип өз өмүрүн аяп, ар кандай кылмыштарга барбайт болуш керек. Кыргызстанда 18 жашка чыга элек 2 миллиондон ашык өспүрүм бар. Бул жалпы калктын 40% түзөт. 50 жаш эгемен өлкө болгонубуз менен арасында татыктуу билим ала албай, ата-эне кучагында өспөгөн балдар жыл сайын көбөйүп баратат. Оор жумуштарда иштеп, үй бүлөсүнө аралашкан өспүрүмдөрдүн саны 50 миңден ашып кетти. Эгерде бала кыйын, оор турмуштук ахвалда калган болсо, баардык күчүбүздү ошо аны үй бүлөдө калтырууга, ата-эненин мээрими менен өсүүгө биз баардык чараларды көрүшүбүз керек. Эгерде такыр болбой баратса, башка үй бүлөгө, мындайча айтканда асыроого бергенге аракет кылышыбыз керек. Балдарга карата өткөрүлгөн улуттук форумда көйгөйлөрдү кылдат иликтеп, келечек ээлерине кам көрүүгө мамлекет башчы да кайрылуусун жолдоду. Анда өлкөдөгү ар бир баланын татыктуу турмушу эртеңкиге болгон камкордук деп айтылат. Ал эми өкмөт башчы жаштардын татыктуу турмушу, убагында билим алышына баардык тиешелүү тараптар колдоо көрсөтүп, көйгөйүн чечүүгө кол кабыш кылууга чакырды. У нас увеличивается количество. Биз азыр балдар үйүндөгү жеткинчектердин санын азайтуу, аларды татыктуу үй бүлөгө асырап алууга берүү жана өз жакындарына тапшыруу тууралуу ойлонушубуз керек. Кыргызстанда 115 миңден ашык балдар аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары. Алардын акыл эси мыкты болуп, дүйнө таанымы күчтүү болгону менен аны өрчүтүүгө шарты жок болуп жатат. Республика боюнча мектеп жашындагы 5 миңдей бала сабакка бара албай жатса, 6 миңдей баланын тарбиясы көзөмөлдөнбөйт. Ошол эле учурда 115 миңдей баланын ата-энеси сыртта мигрант болуп жүрөт. Балдарга шарт жок деп эле карап турбай, кыска мөөнөттүү курстарды, алардын жашоосун өзгөртө турган программаларды киргизүү керек. Балдар көп нерсени билгени менен аны эл менен бөлүшүп өрчүтпөсө балдардын акылы өспөйт. Аларга азыртан түрткү бербесе, кийин өмүр бою үй бүлө куруп, аны багып кетери арсар болуп калат. Буга чейин үй бүлө ичиндеги балдарга болгон мамиле аларды кордоо сыртка чыкпай жашырылып келген. Акыркы жылдары коомчулукта жашы жете элек өспүрүмдөрдүн ар кандай турмуштун оор жагдайына туш болгон учурларын ачыкка чыга баштады. Ата-энелердин балдарына болгон кош көңүл мамилесинен улам балдар майып болуп же ата-эне мээримине зар болуп балдар үйүндө күн кечирүүгө аргасыз болуп калууда. Басайын консалтинг көп айтасыздын саспайбы айкөл манас батырдын баянына бастайбы. Мектепке чейинки жеткинчектер кайсыл гана улуттун өкүлү болбосун, өзү жашаган өлкөнүн маданиятын, тилин жакындан билип, аны үйрөнүүгө кызыгып турушат. Ата-эне мээримине муктаж болгон бөбөктөрдү бул жерде тагдырдын ар кандай сыноосу бириктирди. Беловодскийдеги мектепке чейинки балдар үйүндө 80ге жакын бала тарбияланат. Ана женке залападвает. А потом нас забило домой. Заработает много денег, потом приходит. Бул эгиз балдар үй бүлөдө 6 бир тууган. Жалгыз бой энеси балдарын бага албагандыктан мамлекеттин карамагындагы интернатка алып келген. Тайпадагы наристелердин ар биринин өзүнчө тагдыры бар. 2-ден 8 жашка чейинки балдар республиканын ар кайсы облусунан келген ар улуттун өкүлдөрү. Мектепке жашы жеткенде айрымдары туугандары алып кетсе, калганы башка интернаттарга которулат. Всегда какие-то есть свои маленькие или большие проблемы. Бизде негизинен баары эле жетиштүү болгону менен майда чүйдө социалдык муктаждыктар дайыма болуп турат. Мектепке чейинки балдар болгондуктан аларга тарбия берип окууга даярдоодо акыл эсин өстүрө турган каражаттар көп керектелет. Андыктан биринчи кезекте балдарга түрдүү окуу куралдар менен шейшептерин, айрым эмеректерин жаңылайлы деп турабыз.
Балдарды коргоо күнүнө карата президент өлкөдөгү 12 балдар мекемелерине 3 миллион 600 миң сом материалдык колдоо көрсөттү. Облустардан келген балдар мекемелеринин жетекчилери президент тарабынан бөлүнгөн 300 миң сомдон акчалай каражатты алышты. Балдар маселеси ар дайым өлкө башчысынын көңүл борборунда болуп келет. Президентибиздин демилгеси менен быйылкы жылы балдарды коргоо эл аралык күнүнө карата жалпысынан 3 миллион 600 миң сом каражат бөлүнгөн. Азыркы тапта республика боюнча 60 жакын балдар үйүндө 27 миңден ашык кароосуз калган балдар мамлекеттик колдоого муктаж. Эми өкмөт андай балдардын жакындарын таап, же бала асырап алууну каалаган жарандарга берип, ошол эле учурда мамлекет тарабынан көзөмөлдөө программасын ишке ашырганы турат. Балдардын татыктуу билим алышы зор мааниге ээ экендиги өлкө башчысынын майрамдык куттуктоосунда да айтылган. Бактылуу үй бүлөдө чоңойгон бала гана бактылуу боло алат. Балдар биздин келечегибиз жана алардын көңүлү куунак, ден соолугу чың, илим билимдүү жана жан дүйнөсү бай адам болушу үчүн бардыгын жасайлы. Кымбаттуу балдар, асманыңар ачык, айыңар жарык болсун, күнүңөр көңүлдүү, көңүлүңөр куунак болсун. Ар бир күндү эстен кеткис кызыктуу жана ийгиликтүү өткөргүлө. Анан албетте жакшы окуула. Силердин билимиңер келечекте өзүңөргө гана эмес, өлкөбүздүн келечегине да кызмат кылат. Силерге узун өмүр, бекем ден соолук каалайм. Таалайыңар тоодой болсун. Акылдуу жана чынчыл өскөлө, ата-энеңерге кайрымдуу болуп, элибизди, өз мекениңер, биздин Кыргызстанды бекем сүйгөлө. Балдарды коргоо күнүнө карата кичинекей бөбүктөр үчүн бардык жерде концерттик программалар, оюн зооктор уюштурулуп, майрамдык шаң тартууланды. Коомдук телерадио корпорациясынын Баластан телеканалы да ачык асман алдында балдарды куттуктады. 2-3 жаштагы бөбүктөрдүн ыры балдардын жүзүнө жылмаюу тартуулады. 2 жылдан бери өз ишмердүүлүгүн ийгиликтүү аткарып келаткан Баластан телеканалдын майрамы ыр, би, оюн зооктор менен коштолду. Программанын соңунда балдарга мөмүш ширелери жана балмуздактар таратылды. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук, 1-канал, Жума Кайрык.